Мына жаныбарды жайдактагы көрүп, өзүңүздөр баалайсыздар эми, туугандар. Көрүңүздөр, өтө сонун кылып дагы айтты. 160 000 сом, жакыны кеми болот дагы, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Өзүңүздөр да көрүп, жаныбарды баалап, көрүп атасыздар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгөн аңгарталуучулары. Бүгүн 26-март 2024-жыл, туугандар. Биз Ош облусуна караштуу Кара Суу районунун Курбан Кара айылындабыз. Курбан Карада мына ушул сатылуучу ат чыгып атат. Буюрса, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына ушул ат боюнча катар маалымат беребиз. Чекеден сурайлы, ээси жанымда. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшы, өзүңүз атты сатып ала койдуңуз? Сатып алып койдук, кичине силерге кылып. Мына ат боюнча чекеден маалыматын берели. Ака, аттын жашы канча болуп калды? Жашы 2 ай болду да. 2 ай болду. 2 ай болду. Мына жазга 2 ай болду, туугандар, караңыздар. Болду дейт 2 ай. Порода кандай экен бул? Арада мен Өзгөндөн алып келгенмин, Калдыраш деп айтсачы. Жаш маалында Өзгөндөн алып келгенсиз. Эгеси Бишкек деген муну магачы. Бишкектен келген деген. Бишкектен келген тайги. Кайсы малдан берсиз, ака? Неге 2020 келген, ака? 2020 келген. 20 келген. Мына, туугандар, чым кара экен. Анан мына туяктарын көрүп атасыздар. Үч туягы ак. Пешенесинде кайтарып коеюнчу, ака? Пешенеси кашкасы жок да. Пешенесинде кашкасы жок дейт мына. Калган? Хадисте келип атты. Караңыздар. Туяктары таза келет. Бою канча чыгат, ака? Бою 1,60 метрге өлчөгөнбүз. Метрге өлчөдүңүз? Ооба, метрге. 1,60. 1,60. Үстүндө минген акам өзү бойлуу ака, бойлуу экен. Атты көрүп атасыздар. Ден соолугу тазабы, ака? Ден соолугу сыртыдан эле билинип турат. Сыртынан көрүнүп турат мына. Мына. Секин токтотуңуз, ака, колун көрсөтүп коелу. Колун да көрсөтөлү, туяктарын көрүңүздөр мына. Улакка да чабылып жүрөт. Ооба, улакка чабылып жүрөт. Көкүрөк караңыздар. Артыңкы туягына көрсөтүп коелу. Туруп калдыбы? Мына. Аркаңкы себебин караңыздар. Минилбей туруп калды дейт, туугандар. Көрүп атасыздар. Үйүргө коюлбады. Жок. Үйүргө коюлбады, туугандар. Улакка чабылып жүрөт экен негизинен. Торпок улакка, така улакка да баарынан чабылып атабы экен? Ооба, бизде аралаш чабыла берет. Аралаш чабылып. Торпогу такасы чабыла берет. Негизи мындай кириштери кандай, ака? Кириштери жакшы, кайтпайт. Жакшы, кайтпайт. Кайтпайт. Алгенде арык фарык, лоток сатоктон ыргып өтөт улагы буланчы. Муну көпчүлүк билет. Мына Ташиттегилер баардыгы билет. Ушул тараптагылар жакшы билет тең, а? Мына Улак туугандар. ачканда бөлөкчө болуп калат. Ат жеткизбейт. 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 Күлүк жаныбар. Күлүк, күлүк. Эми азыр шагылда чапсак дагы, кичине кыска мындай эме кылып коеюнчу, ака. Жылоолоп коеюнчу. Мына жака карап. Жылоосун көрсөтүп коеюн. Бурундарында. Бурундары дадыл экен ама, ака. Ооруктар вообще. Жаныбар негизинен туруп калган жаныбар экен. Канчадан бери турат дейсиз, ака? 2 айдан бери эле турат, 1,5 айдан почти. 1,5 айдан бери турат. Минилбей эле. Бир жерде минилбей эле турат дейт 1,5 айдан бери. Жаныбарды чабып, мына шагылда кыйнабай эле коелу ысыктын күнү. Ака, бул жаныбардын баасын канчага коебуз? Баасыны жакында коебуз, базар баалы, аке. Базар баа эле коюлат. Базар баалы. Ана, 160 000 сом. 160 000 сом. Жакыны. Аз маз кам бар. Аз маз кеми бар дейт, туугандар. Жакыны 160 000 сом дейт, туугандар. Көрүп атасыздар. Негизинен туруп калып турат. 1,5 айдай минилбей туруп калды дейт. Багылып эле. Көрүп атасыздар. Өздөрү да көрүп баа бересиздер, туугандар. Азыр мындай жетелеп дагы көрсөтүп коелу, ака. Мына жаныбарды жайдактагы көрүп, өзүңүздөр баалайсыздар эми, туугандар. Көрүңүздөр, өтө сонун кылып дагы айтты. 160 000 сом, жакыны кеми болот дагы, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Өзүңүздөр да көрүп, жаныбарды баалап, көрүп атасыздар. Капкара жаныбар жылтырап турат. Болгону үч туягы ак, алдыңкы оң буту эле кара. Калган баардык жагы кара келген жаныбар чыгып атат. Өзүңүздөр дагы көрүп, дитиңиздерге туура келип, эме болбосо көрөсүздөр дагы, абам жанына келип көрүп, минип көрүп, бастырып көрүп алсаңыздар болот. Негизинен ушул 1,5 айдан бери. Жем чөп жеп эле туруп калыптыр, туугандар. Камень илиптир ушул акыркы айда, анан улакка чабылып жүргөн дейт. Ээсинин айтуусу боюнча. Эми көрүп, кызыккандар келип, байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Бүгүн биз Кара Суудагы Курбан Карада мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.